Ассалому алейкум, кутман күн барыңыздарга! Мен сиздерге ушундай сонун рецепт менен бөлүшкүм келди. Өзгөчө тиктокер, мукбангерлерге абдан сонун рецепт десем болот. Бул рецепт эти дагы жуп жумшак болуп бышат, жарым сааттын ичинде өзүнөн өзү мариновкаланып, жуп жумшак болуп бышат. Ушундай Маггинин ичинде дагы ушундай пленкасы бар экен. Ошонун ичине эттерди, баардык керектүү пияз, чеснок бир зубчик, эки сабиз, баардыгын, картошканы, зеленьди, тоңдурулган эме бар эле, болгарский, ошону дагы коштум. Абдан сонун болот экен, сочный, мощный. Пакетке баардыгын салып алып, өзүнүн Маггини дагы салып, баардыгын ошентип духовкада жарым саатка бышырып алабыз. Жарым сааттан кийин картошкасы дагы эзилбей бышат экен, эти болсо жуп жумшак болот экен, абдан даамдуу экен. Мага да өтө жакты. Сиздер дагы сөзсүз жасап көрүңүздөр. Мага лайк басып, комментарий калтырыңыз.